Кечинде суу чачышып ойногон кез эсимде, эсимде. Саламатсыз. Саламатчылык. Атыңыз? Кайрат Кыргыз. Азиз Өзбек. Албетте, тамаша. Эй, бул эмне, бул эмне? Голый чыкпа, алма сүйүн. Тамашасы жок, айтпайсың, бул эмне? Стиль эмне болуп турат, стиль? Бул стилди ким ойлоп таап берди силерге? Замиричка. Замира Молдошеву? Жок, башка Замира, тиги Ош базарда иштеген, пакет сатып. Ошентпейсиңби? Эй, бир суроо: туугандарың барбы? Туугандарым бар, клипке чейин жок болуп кеттим. Ошол клип тууралуу суроо да сизгечи. Ошо клибиңизде, сизге карагандачы, клипте ошо артыңызда бийлеген кыздарды көп карайбыз да. Ошол кыздарды кайдан алдыңыз? Бейшеналиевадан. Тетиги беш. Жок, искусственный суту Бейшеналиева. Ошентпейсиңби? Анан дагы бир суроо да сизгечи. Сиз ырчы катары, сизди тойлорго чакырышабы? Конечно, чакырат да мени. Тойдун аягына чакырат мени. Неге? Элдерди кетириш үчүн. Жакшы экен. Биз дагы атайын сизди аягына чакырып атпайбызбы. Тамаша экенсиң. Азыр мен сизге суроо берем да, ошол суроолорго мындай ыр түрүндө жооп берип көрбөйсүзбү? Макул. Элестетиңиз деп коюңуз эми, сиз көчөдө кетип баратсаңыз, анан алдыңыздан толпа мырыктар чыкса, эмне кыласыз? Толпа чыкса, мен качамын тешиктен, тешиктен. Жакшы экен, жакшы экен. А сиздин кумирлериңиз барбы, кумир туткан адамдар? Россиянын ырчысы Зверевти, Зверевти, Кыргызстандын жылдызы Мергенди, Мергенди. Жакшы экен. Анан бүгүнкү оюнда кимге ыраазычылык билдиресиз? Тамашого чакырган Эрмеке, Эрмеке, анан мага чыдаган элиме, элиме. О!